Kırım çöyrödön baş tartuu уланууда. Арасында депутаттын атасы бар. Бакиевдин келишине каршы акция өттү. Бишкекте суйкулук менен алектенген 70'ten ашуун кыз кармалды. Ушул жана башка кабарларды алдыда айтып берем, саламатсызбы? Бишкектеги номер 33-чү мектептин окуучулары жана кызматкерлери эвакуацияланды. Милицияга бомба тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу чыгып, бардык окуучуларды жана мектеп кызматкерлерин эвакуациялаган. Учурда мектеп мекемесинин аймагы текшерилип, милиция кызматкерлери тарабынан курчоого алынды. Бишкекте интимдик кызмат көрсөткөн 10 сойкукананын кожоюндары кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине билдиришти. Аталган жайлар массаж салону атын жамынып, интимдик кызмат көрсөтүп келишкен. Алардын уюштуруучулары жана 70 кыз кармалганын УКМК билдирет. Кармалган кыздар 18 жаштан 30 жашка чейинки, өлкөнүн ар кайсы аймактарынан келген. Арасында студенттер дагы бар. УКМК профилактикалык таасир көрсөтүү үчүн кармалган кыздардын жана сойкукананын ээлеринин сүрөтүн жарыялай турганын билдирди. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин полковник намындагы 3 орун басарынын мушташканы тастыкталып кызматтан бошотулганын ички иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Буга чейин соц тармакта Ош облустук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилик курамындагылар өз ара келишпестиктен улам мушташып жатат деген маалымат жана видео тараган. Анда мушташтан кийин бирөөнүн бети жарылып жерде жатып, ал эми экинчиси араң тургузуп жатканын көрүүгө болот. Талкууга алынган окуя 23 ноябрда Ош шаарындагы көп кабаттуу үйдүн алдында болгондугу такталып, бул иш милициянын электрондук журналына катталган. Жерине тиешелүү органдар барып, мушташ болгонун аныкташкан. Жаңжал пикир келишпестиктен улам чыккан айтылды. Тергөөнү Ош шаардык милициясы жүргүзүп жатканы, топтолгон материал тийиштүү органдарга жиберилип, анын жыйынтыгы менен юридикалык баа берилери кошумчаланды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Токтогул шаарынын мэри Эркин Тойгонбаев кен байлыктарды басып алууну жана аны мыйзамсыз иштетүүнү уюштурган, уюшкан кылмыштуу топ менен байланышы бар деген шек менен кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматына караганда, ал уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен алдын ала сүйлөшүп алып, Жалал Абад облусунун Токтогул районундагы Кварц кенин рейдерлик жол менен басып алууну уюштурган. Кварц мыйзамсыз казылганы, Токтогул шаарынын мэри түшкөн кирешени уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен бирге алып турганы такталган. Өндүрүш экологиялык жана техникалык талаптарды одоно бузуу менен жүргүзүлүп, анын кесепетине мамлекетке 74 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Натыйжада Токтогул шаарынын мэри жана анын уулу, ошондой эле дагы бир уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. УКМК кылмыштуу топтордон жана ар кандай мыйзамсыз аракеттерден баш тарттыруу боюнча иш улганганын 25 ноябрда билдирип, Кримтөбөл Камчы Гөлбаев менен түшкөн сүрөтү талкууга түшкөн Ильяс Жо Ажыбаевтин, Кадыр Досоновтун уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү катары милициянын каттоосунда турган 4 адамдын видео кайрылуусун жарыялады. Ильяс Кожо Ажыбаев Жогорку Кеңештин депутаты Чыңгыз Ажыбаевтин атасы. Мен Ажыбаев Ильяс Кожо Рахманбердиевич 1964 жылы 24 августта төрөлгөнмүн. Разаков шаарында жашаймын. Сеттерге чыгып аткан маалыматтарга таянып кетсем, мен мага коюлган даткасам жана прокурор кличкаларына менде эч мен баш тартамын. Андай менде кличкалар болгон эмес. Мен атым Ильяс Кожо. Ушул убакытка чейин Кыргыз Республикасынын закондорунда жашап келгенбиз, жашай беребиз. Эч кандай
кылмыштуу топторго мен эч кандай кешим жок. УКМК тараткан видеодо өзүн тааныштырып жаткан 59 жаштагы Ильяс Кожо Ажыбаев Крым чөйрө менен байланышы болбогонун айтууда. Анын ысымы буга чейин Крым төбөл Камчы Көлбаев менен түшкөн сүрөтү интернетке жарыялангандан кийин көп айтыла баштады. Ал эми депутат Чыңгыз Ажыбаев атасынын УКМК тараткан кайрылуусу боюнча мындай комментарий берген. Мен эми өзүм билишим боюнча жана мен атамдан укканым боюнча мен атамды дагы өзүм билем. Атам эч качан кылмыштуу топторго тиешеси болгон эмес. Анан ошо УКМКнын тараткан видеодо дагы өз сөзүндө айтып атат. Мен эч качан кылмыштуу топторго тиешем болгон эмес, тиешем дагы жок депчи. Кыргыз Республикасынын мыйзамдары менен жашайын деп атат ал видеодо. Анан ушул айрым жанагы соц тармактарда адамдар чыгарып атышат, ошо жанагы кылмыштуу топтон баш тарттым деди депчи. Бирок ошол видеону карап чыкса, ал жерде ошо мен жана жогоруда айтып кеткендей кылмыштуу топко тиешен болгон эмес деп айтып атат да. Менин атам азыр 60 жашка чыкты. 60 жашка чыкканда административдик жоопкерчиликке тартылган эмес да. Кылмыш жоопкерчилигин айтпай эле коелу. Ошондо эч кандай кылмыштуу топторго тиешеси болгон эмес. Биздин атыбызды жөнүндө каралап ошондой фейковый аккаунттардан чыгарган. Депутат атасынын бир тууган энеси 30 жыл мурда Чолпон Ата шаарында үйлөнгөнүн, ошол себептүү алардын үй бүлөсүн Көлбаевтарга байланыштырып жатканын, ортодо эч кандай мамиле жок экенин айтууда. УКМК кылмыштуу топтордун жана кызмат адамдардын мыйзамсыз аракеттери, анын ичинде ишкердик субъекттердин жана инвесторлордун ишине мыйзамсыз киригишүү фактылары болсо, жарандарды Кыргыз Республикасынын колдонуудагы мыйзамдарына ылайык чараларды көрүү үчүн билдирүүнү өтүнөт. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 27 ноябрда Бишкектин 1-май райондук сотунда блогер Ырыс Чекшеналиевдин иши каралды. Бүгүнкү жараянда сот өкүм чыгармак, бирок отурум 4-декабрь 16:30 белгиленди. Соттук чечимдин алдында Ырыс Чекшеналиевге акыркы сөз берилип, ал коюлган айыптар менен макул эместигин айтты. Бүгүн күнүм мен кызгырыктар, адам өлтүрүп, бюджетти тонап, алдамчылыкка барсам, моюнга камакта 15 айдан бери отурмак эмесмин да. Эртерээк ошоп кетмек, ден соолугум кетмек эмес, бир тууган туугандарым ден соолугу кетмек эмес. Президентибиз айтып атат, Камчы Кыдыршаевич да айтты, эч кандай саясий куугунтуктар болбойт деп. Бирок мен азыр ойлоп атсам да саясий эмеге бара жатат да. Ошон үчүн сиз президенттин сөзү чын деп, сот бийлиги көз карандысыз деп адилеттүү чечим. Адилеттүү чечим кандай бул? Тобу менен мен актап, анан прокурор Жапековдорду жоопко тартып берүүбүздү өтүнөм. Эми Жапеков деген фамилия көп аталып атат да мен процесстин. Бул Жапеков кандай адам? Жапеков бул саясий заказдарды кайсы иш болбосун мына баягы бир массовый кишилер камалды, чоң чоң саясатчылар камалды, только ушул Жапеков аткарат. Бул Жапеков менен мына прокурор уялбай биздин процессти телефон аркылуу сүйлөшүп отурат. Прямое отношениеси бар. 20 жаштагы блогер Ырыс Жекшеналиев 2022 жылдын 14 августунда УКМКнын экс төрагасы Абдил Сегизбаевдин Нарын облусундагы жетим тоо кени боюнча айткан эски видеосун жарыялаган үчүн ИИМге суракка чакыртылып камакка алынган. Жекшеналиевке карата массалык башкалмандыктар жана ага чакырыктар беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Мамлекеттик айыптоо аны бул иш боюнча 7 жылга эркинен ажыратууну суранган. Буга чейин прокурор блогерди 6 жылга соттоону сунуштаган болчу. Дем алыш күндөрү Бишкектеги Горки паркында апрель окуясында жаракат алгандардын жакындары чогулуп, президент Садыр Жапаровго кайрылуу жасашты. Анда өлкөдөн качып кеткен мурдагы президент Курманбек Бакиевди алып келүү боюнча сөз болуп жатканына нааразычылыгын билдиришти. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чогулганыбыздын себеби кайрылып кетейин дегенбиз президентке. Июль айында биз жолукканда Бакиев жөнүндө сөз болгондо Бакиев келбейт. Мен силерге сөз берем деп айткан. Бирок бүгүнкү күнү үчүнчү күчтөр барбы, же бирөөнүн режиссурасы мененби, же бирөө үйрөтүп турабы, биздин бир коомдун жетекчиси Бакиев келе берсин, биз выкуп алабыз деген сөздү айтып президентке жеткирипдир. Айтып кетейин дегенбиз.
Biz bir tuğandarız, yenileri tırat bu yerde. Anday bol boy, Bakiyev gelbey. Bakiyev kamkor şubruğun elinde yok bolu versin. Ya gelse atıp koyuşsun. Hazır da latı atışpay bı. Oşu bir bürçek ata kaptır atıp koysa alıp kule verirsin hazır çe. Hazır dur bölüm çıkarıp memleketimizde tınştık gerekti. Şunday her bir adam bunda inisiyatifa özü çıkar otağı, cebriyoz jardan bir otağı, hukuk korku organları da bir gözümülde karap oşuğu katçazgan adamdı. Çoğun sıranıç. Ne degende bugünkü günde ülkezgü tınştık gerek. Туруктук керек, анан мындай жолго эч ким барбаш керек деп ойлойм. Мекен шейиттери Айкөл Алатоо баштаган 8 уюмдун өкүлдөрү бул боюнча президент Садыр Жапаровго кайрылуу кылып талаптарын айтышты. Эске салсак, 2010-жылы 7-апрелде Курманбек Бакиевдин үй бүлөлүк башкаруу режимине каршы чыккандарга Алатоо аянтында ок атылып 80ден ашуун киши нагыт болгон. Садыр Жапаров кечээ Бишкекте мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу жарандарга берүү максатында курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн курулушун жүрүшүн пландан тышкары текшерди. Анда өлкө башчыга келерки жылдын сентябрь айында миңге жакын батирлүү 11 көп кабаттуу үй бүтөрүн маалымдашты. Анда мол ушул катарды эмнеге жылы ушул убакка чейин уже сдавать деп жасап турабыз. Зарыт деп отуруп, бир жагынан кирип алып, бир жагын кыла бересиз. Биз бардыгын аракет кылып атабыз. Он бир дом. Катты үч беребиз. Сентябрь менен азыр катты жооп берем, кошо манан чыгарам. Ошо үчүн. Сасмалык. Курулуш жүрүп жаткан аймакта 39 көп кабаттуу үй курулат жана мамлекеттик ипотекалык программа аркылуу жеңилдетилген шартта жарандарга берилет. Эсиңизге салсак, бул ипотекалык үйлөр Бишкектеги номер 47-абактын ордуна курулуп жатат. Бирүнү жинтик тайм көрүшкөнчө аман туруңуз.